Ассалому алейкум, саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Менин айылым көрсөтүүсү. Биз бул чыгарылышта Ош облусунун Кара Суу шаарына караштуу Телман айылына келип отурабыз. Бүгүн сиздерге ушул Телман айылынын бир күндүк жашоосун, тарых таржымалын чагылдырып беребиз. Бизден алыстабай жок. Кулакка кирдим да. Ошого да. Кете болот. Охо, бул жакта аксакалдар отурат. О жерге 100 сомдуктан бура мындай кылып кирбедим. Ассалому алейкум, абалдар кандайсыздар, жакшысыздарбы? Жеңилсиздер, абалар? Келе кой, уулум. Кандайсыздар, абалар? Биз Оштон келдик, абалар. Ассалому алейкум, кандайсыздар, абалар? Уруксатпы, аба? Алхамдулилля. Рахмат, балам. Ден соолугуң берсин. Амин. Аллахумма анзали мунзала мубаракан тахайрул мунзилин. Ишин Алла өзүң насип этсин. Аллаху акбар. Абалар, биз ушул айылды тартып жүрөт элек. Азамат. Азамат. Бу айылыбызды эмне кылмакчысың тартып? Ошо элдерге көрсөтөйүн деп. Жакшы. Ошого айылдын бир тарых таржымалын угайын десем, ушул жерге бир аксакалдар чогулуп олтуруп калат дегенден издеп келдим эле. Азамат. Жакшы, туура келипсиң, балам. Каерден келдим дедиң? ЛТРден. ЛТРден. Атың ким, балам? Казыбек. Ha, Казыбек балам. Казыбек ырчы өткөн, сен дагы ырчысыңбы? Жакшы, абалар, бул Телман деген айылдын бир тарых таржымалын айтып бербейсиздерби бирөөңүздөр, э? Макул. Болуптур, мен айтып берейин анда. Мен ушу 1947-жылы ушу Сарылар айылынын Телман участкасында туулдум. Уже мына 80ге кетип барып атабыз. Ушул тарыхтарды анан бизден Социалисттик эмгектин баатыры, СССР Улуттар Советинин депутаты болгон кишибиз ушу неме кылып бизге айтып берген немелери бар да, тарыхты улантып берген, айтып берген немелери бар. Ошо киши немеси боюнча 17-жылдан Сарылар айылы 17-жылдан 21-жылга чейин Ош кантонуна караган экен. Ош уездине. Онан кийин 21-жылда 27-жылдар арасында Сарылар айылы Ош кантону, Ош округу, Кашкар кыштак сельсоветине караган экен. 1930-жылдан 35-жылдар арасында Сарылар айылы Араван Буура району, Кашкар кыштак сельсовети, Октябрь айыл чарба артелине, Исакеев колхозунда болгон. 1935 Бул жанагы Исакеев деген Баял Исакеевдин атына коюлган да, э? Исакеев. 1935-38-жылдар арасында Сарылар айылы Кара Суу району, Ак-Таш сельсовети, Исакеев колхозу. Ак-Таш сельсовети мына Ак-Таш. Анан кийин 1940-52-жылдар арасында Сарылар айылы Кара Суу районунун өзүнүн Сарай айыл өкмөтүнө караган экен. Аял онда сельсовети деп коет эле да. Телман колхозу болгон экен ошондо. Анан 52-жылы Телман колхозу ирилештирип, ошо Киров колхозу, ошо участкалар баардыгы чогулуп туруп, анан кийин Киров колхозу болуп, Сарай сельсоветине карап койгон экенбиз. Анан биздин бул Сарылар Телман участогу болуп калган экен. Бул эмне үчүн Телман деп аталган? Телман ошо алиги революция маалда Эрнст Телман деген революционер болгон, германиялык немис. Ошонун немесине анан Телман урматына Телман деп атына коюлган да. Мына мисалы үчүн болгон да, немец. Фрунзе Михаил Васильевичке коюлган, Пржевальский, ошого окшоп Телман дагы бизге туш келип, бизге коюлган экен да. Ошондон бери анан кийин чарба ирилештирип, башта биздин башкармабыз Дооронов Эргеш деген аксакалыбыз болгон, абаларыбыз. О киши немегеден анан Абдырайым Абдыкасым деген абабыз ошонун бухгалтери болгон. Анан ошо чарба ирилешкенден кийин, баардык участка, төрт беш участка бириккенден кийин, анан Абдырайымов Абдыкасым раис болот, анан башкарма болот. Сельский союз. Башкарма болуп, анан ошондон кийин иштеп, иштеп, бир 20 жыл чоңойгу чейин иштеди. Анан кийин башкалар болду. Телман деп аталганга чейин мурун Сарылар айылы болуп турган. Сарылар айылы болгон. А алар ошондо бул айылда кыргыздын кайсы уруусунда уулдар отурукташып келет да бүгүнкү күнгө чейин? Бизди негизинен бул айыл биринчи өзү түзүлгөндө, мына тарых боюнча аксакал айтты, сарылар уруусу болгон негизги биринчи башталышында, негизинен Муңгуштан таркагандын бир немеси, бир уруусу. Анан негизинен сарылар, андан кийин жылгелдилер бул жерде негизинен, кутчулар, годогочундар, бөрүлөр. Эми айтайын десе айта берсин. Бөрүлөр, анан кийин улуттардан айта турган болсок, негизинен кыргыздар, өзбектер, тажиктер. Мына аксакал тажик улутунан болот, мына биз менен отурган аксакал, эң аксакалыбыз азыр. Орустар жашаган, орустар бар, татарлар болгон, казактар болгон. Анан бизде илгери чечендер жашаган. Бул жерде ушу көп улуттуу да негизи бул айыл. Эң мына бизге кандай десем болот, мына борборго жакын болгон үчүн көп адамдар кийинки мезгилдерде, биз чоңоюп аткан мезгилдерде абдан көп адамдар көчүп келе баштаган да ошол жерде 50-жылдардын берагында. Себеби дыйканчылык немеси жакын, анан шаарга жакын болгондуктан болсо керек менин оюмча. Ушу неме кылып, дыйканчылык кылып, ушул жерде жашап, ушу көп улуттуу немелер, баардык улуттан бар да биздин немебизде, айылыбызда азыркы күндө. Абалар эми жанагы айылда баягы карысы бардын ырысы бар дейт го. Ошо улуулардан жаштарга, жаштардан улууларга болгон сый урмат, акыл насаат дегендер сиздердин айылыңыздарда кандай болот? Балдарым, кайсы бир элде болбосун, ынтымагы бар эл озот, ынтымагы жок эл тозот деген накыл кыргыздын кептери бар. Ошон үчүн биздин мына Манас атабыздын айтылат: «Бөлүнбө, кыргыз, бөлүнбө, бөлүнсөң бөрү жеп кетет, бөлүндү кыргыз деп бөтөн элге кеп кетет» деген жакшы саптары бар. Буларды ырдайт элек илгери жаштыгыбызда, эми азыр акыл сал кетип калат экен баары бир. Ошон үчүн биздин айылда, кудайга шүкүр, мына аксакалдар жаштарды туура жолго башташка аракет кылынат. Жаман жолдон кайтарат, өзүнүн элин, жерин сүйүшкө тарбиялайбыз баардыгыбыз эле, баардык үй бүлөдө да ушундай. Себеби биз чоңдордон угуп келдик, биз кичинелерге айттык, эми азыр бизден кийинки муун кийинкисине айтат. Ошон үчүн азыр, кудайга шүкүр, мына айылыбызда чоңдордун жакшы үгүт насааты аркылуу ушу эл журтуна кызмат кылышка аракет кылат. Элибизден жакшы инсандар чыкты, кудайга шүкүр, буга биз нааразы эмеспиз. Жаштарды мындан дагы жакшы болушуна аракет кылабыз. Мына айылыбызда кээ бир колунда жокторго жаштарыбыз өздөрү эле акчаларын топтоп, үйлөрдү салып берип атат, өздөрү эле аракет кылышып, мына мечиттерибизди куруп атабыз, жолдорду, сууларды. Бери жака карап отурган жерибиз жок. Мына ушулар баардыгы айтсын, сууну дагы элдин күчү менен, электр энергиянын мамычыларына чейин өзүбүз алып койдуруп атабыз. Себеби карап жаткан болбойт, мамлекетке эле кылып берет десең болбойт. Мамлекеттин түйшүгү өтө оор болот. Келген жетекчилерибиз дагы кичине көкүрөгүнө шамал тийип, элди элим, жерим деп иштей турган акыбалга алып келе турган бул эл болот, элди башкарган аксакалдар болот. Көпчүлүк айылдар баягы өзгөчө бир аталыштагы айылдар бир кыргызча тарыхый аттарга кайтпадыбы. Сиздер дагы кайтсаңыздар болчу да экен, а абалар, а? Немесең, мына Коңурат деген айылыбыз бар. Коңурат каяк? Коңурат бул каракалпактардын Коңурат деген уруусу бар. Муну туура түшүнүш керек. Жерди Алла түзгөн, баардыгыбыз чачылып жашайбыз. Олар жашап атабы, Коңуратты өтө урматтайт. Жданов дегенибиз Эркин болду, Эркин колхоз болот илгери болгон. Эми биздин Телман айылынын Телман деп аталганын себеби коммунисттик доордо жашап калганбыз биз. Ошон үчүн немистин бул чыныгы патриот адамын урмат сыйлап, эми биз деле ошо коммунисттердин нанын жеп чоңойгонбуз, аны жаман дебейбиз, жакшы мезгилдер болуп өттү. Ошон үчүн урмат сый болуп, азыркыга чейин Телман, Эрнест Телман деп жашап келатабыз. Эми мындан буяка балдар кандай иш кылат, ону өздөрү билет, келечек билет. Биз өзгөрт деп айтканыбыз жок алы эч кимибиз. Эми ону мамлекеттин чечими болот. Себеби азыркы учурда көп жерлерде эски аттарын орду ордуна коюп атат. Тарыхый аттар. Тарыхый аттарды. Бул эң жакшы нерсе, бирок тарыхын унуткан адам жок болуп кетет. Тарых менен тилди маткам сакташ керек. Ошондо гана мамлекет дагы, эл дагы өсөт. Адам болуп келдиңби, адам болуп жаша, адам болуп өт. Аркаңан кет, өлгөнүңөн кийин дагы жакшы адам эле десе, бул кандай сонун нерсе. Мына бүгүн силер убактыңарды аябай ушу элден атай келипсиңер, биз күткөн эмес элек. Биздерди ушу элге тааныталы, Кыргызстан көрсүн, бул айыл кандай айыл деген передача беребиз деп азыр айтып отурасыздар. Рахмат силерге, иштериңерге ийгилик, өзүңөргө бакыт таалай каалайбыз, үй бүлөңөргө ынтымакчылык берсин, мамлекетибиз өнүп өссүн. Аксакалдардын айтуусу боюнча, бул айыл тээ илгери сарылар уурусу отурукташып, Сарылар айылы аталып келген. Учурда немис саясатчысы, Германиянын коммунисттик партиясынын борбордук комитетинин төрагасы Эрнст Тельмандын атында аталып келет. Бул айылда 900дүн тегерегинде кожолук, 5300гө жакын калк жашайт. Айылда орто мектеп, бала бакча, спорт аянтчалар, соода түйүндөр, калкты тейлөөчү мекеме, уюмдар бар. Негизинен эл соода саттык, дыйканчылык жана мал чарбачылыгы менен алектенет. Азыркы учурда шаарга кошулгандан кийин айылыбызда дагы алгылыктуу иштер болуп атат. Көчөлөрүбүз асфальтталды. Мына өткөн жылы эле газ түтүктөрүн орноштурдук. Буюрса, мына быйылкы жылы, азыр мына жакында эле бүттү, Боронбаев көчөбүз асфальтталды. Азыр мына бүгүн, эртең уже башталат, Жаныш Маканбаев көчөбүзгө асфальт төшөө иштери башталып атат. Анан айылыбызда негизинен жакшы, эл тынч. Айылда демилгечи жаштар тобу бар, мындай патриот жигиттерибиз бар. Колунан келишинче айылга болсун деп, айыл үчүн мына өткөн жылы 86-жылкы бүтүрүүчүлөр 20 жылдыгынын немесин өткөрбөй, мааракесин, бизден ушу эл үчүн, айыл үчүн эстелик болуп калсын деп, айылыбызда жашаган Юсупжан деген агабыз бар эле, турмушу оор, ошого үй салып беришти. Мына курсан болуп азыр жашап жатат. Андан тышкары быйылкы бүтүрүүчүлөрүбүз ушу айылыбыз үчүн деп туруп, мечитибизге жанына кошумча участокторду жасап, козырёкторду жасап берди, көлөкө, мына эл кыйналбасын жаан чачында деп. Ушундай иштер болуп атат. Күн ысык, дароо эле бул жакта ысык катуу болот. Азыр бир 35 градустай ысык болсо керек. Ассалому алейкум. Валейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшы, өзүңөр? Ustaчылык кылып атасызбы? Жакшы, устачылык кылып атабыз. Кыргыз фасад дегенди уккан белеңер? Жана үйлөрдүн сыртын кооздогонбу? Ооба. Ошону ушул жерде чыгарабыз да. Кайсы, мына үйдүн ичиндеби? Ооба, үйдүн ичинде. Мына жерим 12 соттик, 5 соттигине үй салып алгам дагы, 7 соттигин ишкана кылып алгам да. Ушул жерде 7-8 адам иштейт. Жайлапсыз го. Ооба, ушул чет жака чыкпай эле ушул жерде тиричилик кылып атабыз. Балдарды иштетип. Ошол. Өзүңүз дагы иштейт экенсиз да бул жерде. Өзүм дагы балдарга жардамдашып, көрсөтүп турам. Мындай, мындай. Көрсөк болобу? Майли, кирип көрүп чыккыла. Жүргүлө. Азыр көрүп чыгалы. Кел, салып коеюн мынаны. Жүргүлө, келе азыр. Охо. Жүргүлө. Бул кандай жасалат бул? Бул ушул мешалкада эле аралаштырып, төсөктү цемент кошобуз. Өзүнүн кошмойлору бар. Мындай цементти пышыра турган клейлери, жанагы тандырга жүң салчу эле го илгери. Ошол сыяктуу мындай кылкандуу фиброволокно деп коебуз, ошолорду салабыз. Анан зымдар менен мындай кылып бекемдейбиз, ичине сетка маттын зымдарын салыпчы. А, мобулбу? Көрөчү. Бышыктык үчүн керек да, жарылбаш үчүн. Могу зымдарды атайын сөзсүз коюш керекпи, а? А, сөзсүз коюш керек буну. Жарылбай бышык берет да немеге. Ошондо мына азыр сыртындагы калпыбы? Ооба, ошол калпы. Бул жакта биздин печкаларыбыз, ушул жака алып кирип панелдерди бышытабыз да. 1 сутка тургандан кийин чыгарып, сатыкка чыгара беребиз. Азыр ошондо бул жерде эки топ иштейт экен азыр, а? Эки топ иштейт, бир жагында төрт бала, бир жагында төрт бала иштеп атат. Өзүмдүн укелерим менен кошуп, өзүм дагы иштешем. Өзүңүз иштейсиз. Анан жумушчулар дагы бар да, э? Жумушчулар дагы бар. Россияга кетишпей эле, чет жака чыкпай эле, ушул жерде иштеп атышат. Ошо Маяналары жакшы. Маяналары почти Россияныкындай эле. Ошондой эле. Чет өлкөдө эле алат экен да. Чет өлкөдө эле, почти ошондой. Могу мештерди мындай көрүп калсак болобу? А, көрсөңүздөр болот. Мынаны толтургандан кийин ушул жакты жабабыз. Эртеси 24 саат тургандан кийин чыгарабыз. Бул Эртеси. канча градус жылуулукта туруш керек? Же азыркы мынабу 70 градус. болобу же? 70 градус. Теплый пол иштейт. А, астында А, теплый пол иштейт. Ысык берип туруш Ооба. керек. 70 градус минус, плюс ошондой ысыш керек да. Мына биздин көргөзмөлөрүбүз. Ого. Үйдүн сыртына каптагандан кийин ушундай болуп чыгат да. Кооз болуп калып турбайбы? А, буну атайын аркыл цветке боеп койгонбуз. Бул өзү мынандай чыгат да. Жана печкеден чыккандан кийин мынандай болуп чыгат. Буну каптап алып туруп, бириккен жерлерин жамап туруп, мына терезенин чети, мына үйдүн бурчу, мына основной панель деп коебуз. Анан фундаментке капталып бүткөндөн кийин бириккен жерлерин жамап туруп, өзүнүн атайын өңү өчпөс краскасы бар. Ошо менен ушинтип боеп коет да. Боектор, э? Боектор. Бул жерден биздин кардарларыбыз келип боекторун тандайт да, мындай цвет чыгат Өздөрү, десе, краскасын чыгарып беребиз. Ошол. Үйдүн жарашыгына карап, өздөрүнүн Кардар кандай кылып чыгарып бер десе, ошондой кылып чыгарып беребиз да. Ушу ишкерлер дегенде баягы мамлекет ушундай ишкерлерди колдоп атпайбы? Анан азыр мен сиздин шартыңызды мындай көрүп туруп, үйдөн эле бир кичине бурчуна эле чакан кылып, а мындай ополтодой жумуш жасап атат экенсиздер да. Ооба. Мындай көйгөй жокпу? Көйгөй деле азырынча жок эми. Мына айылдын ичинде болуп калганы кичине неме болуп калат. Чындыгында кичине тарлык болуп калат. Мамлекет жагынан да кичине колдоо көрсөтүп, жер берип берсе жакшы болот эле. Ишкананы чоңойтуп, салыкты дагы көбүрөөк төлөйт элек ошого карата. Жумушчу күчү көбөйтөт элек. Жумушуңузду көрүп аябай таң калдым. Чынында мээнеттүү күч экен. Баягы өзүңүз айткан тилегиңизге жетип, жер бөлүнүп, ишкерлигиңизди дагы кеңейтип алыңыз. Рахмат. Барып алыңыз, биз дагы айылды кыдырып чыгалы. Рахмат, рахмат. Чоң рахмат келгениңиздерге, рахмат. Сиз да жумуштан койдук окшойт. Жок, беймарал. Макул. Жакшысыздарбы? Жакшыбы же? Кушбагы, азыр мынабу даңгурай. Жанагы орусча айтканда малина деп коет го. Ошол канча аянтка эктиңиз эми? Бул жерде азыр 20 сотуктай жерде эгилген. Буну биз 2022-жылы баштаганбыз бул ишти, жумуштардычы. Быйыл мына үчүнчү жылга түшүм алабыз. Кудай Ошондо буюрса. 3 жылда ушул даражага келди, э? Ооба, үчүнчү жылда ушундай даражага келди. Бул коюк болгон болчу. Биз буну баягы көчөт чыгарып суюлттук бир сыйра. Андан кийин калганы ушул. Анан муну өскөндөн кийин чеканкалап неме койдук. Бою көп бийик өсүп кетпесин. Бул малинанын өз сорту Джон Джей деген сорт, английский селекция. Тикенеги жок мындан. Анан кийин Ошону азыр көрүп таң калып атам. Даамы анан кийин эме да, мындай таттуу, башкаларга салыштырмалуучу. Башка малина. Анан кийин даны чоң чоң. 9-10 граммга чейин чыгат салмагы. Бир данасычы. Аябай чоң болуп турбайбы мында? Чоң чоң болот. Ошон үчүн ушуга токтолгонбуз да бизчи. Анан мына шпалер тартпаса болбойт бунун, себеби дегенде бою 1,5 метрден бийик кетип калат да. Ошо шпалер тартышыбыз керек. Ошондо бою ушуга барат экен да дагы, а? 1,5 метрдей. Мен ушул жеримен келип калам ошондо. э? Ушунага чейин чыгат да. Ошон үчүн жыгылып калбаш үчүн өмөрүн көтөрө албай жыгылып калат. Мына чалкалап жыгылып атпайбы. Ошон үчүн анан неме кылабыз да. Оор болот турбайбы бул, а? Ооба. Салмагы оор, бул бышкан сайын сууну ала берет да, сочный болуп, анан көтөрө албай калат. Быша баштаптыр да. Уже быша баштаган, ооба. Азыр могу бирөөсү 9 грамм чыгат дедиңизби? Бул, ооба, 8-9 грамм чыгат бирөөсү. Ошо биринде эмес, данасычы. Түшүмдүүлүгү жакшы да. Бул даңгурайдын мына ушундай чоң көлөмдөгү сортун базардан көрбөйм десеңиз. Базарда жок. Сатыкка каяка чыгарасыздар? Базарда жок. Саткы местный рынок эле чыгат. Бул биз алып барганда эле бүгүнөн алып коюш эле талап кетишет. Варенье кылабыз, неме кылабыз дешипчи. Бул мындай таттуу да. Мындай варенье кылган мезгилде буга. Шекер аз талап кылынат да башка малинага салыштырмалуучу. Мисалы үчүн, бизде Кыргызстанда, бул жерде, биздин Ошто көбүнчө эле мына Палана, Полька деген сортторду өстүрүшөт да. Ал бир аз кычкылыраак болот, анан өңү дагы ач кызыл болуп пышат аларчы, мынандай болуп. А бул ток кызыл болуп пышат да. Бирөөнү алып жеп көрсөм болобу? Болот, сөзсүз болот. О. Уже бышкан да. Алынганда да башкача. Бышканда уже ошондо алынат да өзү элечи, мындай колуң тийгенде эле алынат бышканы, мындай болуп элечи анан. О. Монда бул сонун нерсе да. Бул эми быйылкы жылдын Урматтуу көрүүчүлөр, азыр Ал быйылкы жыл куштар айткан бир даанасы, мына бирөөсү турат го, 8-9 грамм деп атат. Жеп көрөйүн деп атам бышканын. Ооба. Биринчи мөмөлөр да, эми биринчи түшүмдөр да булар. Ооба, кудай буюрса. Бисмилла. Жеп көрө, жакшы. Жакшы сорт негизи, эң сонун, жакшы малина. Ширин, даамы жакшы, Охо. көрүнүшү дагы мындай жакшы да, мындай карасаң. Сонун турбайбы? Ооба. Даам оозунда калат го. Ооба, ошондой. Ооба. Жакшы нерсе да бул. Анан түшүмдүүлүгүнө келе турган болсок, бул гектарынан 15 тоннага чейин берет. Биз өзүбүз мына былтыркы жылы 3 тоннадан ашыраак саттык 20 соткадан элечи. 3 тоннадан ашык. Ооба, 20 соткадан. Суу кененчилик элеби? Эми бизде суу азырынча кененчилик, анан эрте жазда, кеч күздө суу жок болот. Каналда суу токтойт. Бирок тамчылатып сугаруудан үнөмдөп, э? Тамчылап сугаруу, эми биз негизги идеясы ошол баягы азырдан суу берип, анан кийин кетменди көтөрүп алып, муну саар 1 саат, кеч 1 саат сугарсаң кыйын, суу жеткизе албайсың агачы. Ошон системаны койгонбуз да. Суу жокко чыгуу көп болот, э? Ооба. Бул жерде аз эле суу кетет да, эми мындайча айтканда. Кушубага, мынабу чарбачылыгыңызды көрүп, азыр бул жакта бактарыңыз бар экен. Бул жакка жүзүмдөрдү эгипсиз. Ооба, жүзүмдөр. Бул жакта кулпунайлар турат, э? Э. Дарбыз дагы эккенсизби, эмне, могул жактарда? Ылдый да дарбыздар бар. Анан кантип жетишесиз бу? Эми бир үй бүлө жетишет экен да. Бир үй бүлө, бул жерде бир жалгыз мен иштебейм. Уулум, кызым, аялым иштейт. Келин иштейт келип. Ошолор жетишип карап атышат. Дыйканчылыгыңызды көрүп, көрүүчүлөрдүн мен дагы ушундай кылсам болобу дегендерге кандай кеп кеңеш айтат элеңиз? Кеңеш кылыш керек, аракет кылыш керек. Жакшы консультация алыш керек. Анан жерди тандаш керек. Жер дагы малинага негизинен өтө оор топурак дагы болбойт. Бир аз кум аралаш топурак болсо, жакшы өсөт. Чеканка кылып дегендей караш керек. Болду. Бали, азаматсыз. Кушбак ага, дыйканчылыгыңызды көрүп аябай таң калдым. Рахмат. Аябай сонун маек бердиңиз. Рахмат. Азыр секин аралап, бышкандарын жеп кетпейинби? Боло берет. Боло берет. Сөзсүз жеш керек да аны. Отуруп жеп, Ооба, тоё жеш керек да. Анан мындай көрүп туруп жегенде тез тоёсуң. Бат тоёсуң. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр биз ушул Телман айылында союз мезгилинде курулган ун комбинатка келип отурабыз. Мына ушул ишкана курулуп башталгандан баштап бүгүнкү күнгө чейин иштеп аткан Адылбек агабызды таап алдык. Ишке берилгенде бар элеңиз да сиз? Мен өзү 10-классты бүтүргөндөн кийин 66-жылы окууга кеткенмин. Бишкекте училищени бүтүрүп, с отличием бүтүрүп, кийин келип сразу бул жерге ишке келгенмин. Ишке келип, 1967-жылы бул элеватор госкомиссия тапшырылды. Могул жагы, э? Деп, мына биринчи секциясы, наркы 24. Кийин анан 7 сентябрь 1967-жылы биринчи машина буудайды бул жерге төккөнбүз алып келип. Вот немени кылабыз деп. Кийин 68-жылы августта тегермен жүргөн. Могул жагы, э? А, тегермен. Тегерменибизде мощности 240 тонна неме буудай алынып. Кийин Союзмалда иштегенибизде реконструкция кылып, бир күндө неме тегерменибиз 220 тоннага чыккан. Бир күндө, бир суткада неме кылды. 70-жылы комбикормовый мына неме курулган. Ана комбикормовый цех дейт эле мына. Мынау туштагы, э? Ошо туштагы курулган. Курулуп, 70-жылы аны ишке бердик. Бул жерде бир эле ун эмес, жанагы малдын тоюту да чыгып турган да, э? Мал, кой, неме, тооктарга эле, чөжөгө отдельный, өрдөккө отдельный неме чыгарылат даже. Адылбек ака, угушубузча, бул ушу ун комбинаты Кыргызстанда экинчи орунда. Айтканың туура. Биринчи орунда Карабалтинский комбинат турат эле качество боюнча, экинчи орунда биз турат эле. Биздин высший сорт унубуз немеде, как его, Фрунзенский хлебокомбинат бар го, кондитерский, только ошол жака кетет эле высший сортубуз, высший сорт. Ошон үчүн постоянно биз немеде, комбинатыбыз всесоюзный немелерде, соревнованияда биринчи место алып, премия, постоянно ар кварталда премия алышат эле неме кылдырышып. Ошондо канча айлык алат элеңиз? Онда сменде иштегенимде 160 эле, кийин начальник болгонумда ондоям 160 эле, кийин главный инженер болгонумда 230, 270 алат элем. 270 рубль айлык алат элеңиз? Айлык алат элем. Кеңири жетет эле? Жетип ашып калат эле. Анан Азыркы күндө деле иштеп атат экенсиз. Ооба. Кайсы кызматта иштеп атасыз? Азыр советник директора и главный инженер. Замначальник тегерменде болдум, начальник болдум, кийин главный инженер болдум. Азыр канча тонна ун чыгарып атасыздар? Азыр немеде, суткасына, сутка иштесек, 70 тоннадан 90 тоннагача ун чыгарабыз. Жакшы. Ишмердүүлүк жакшы элеби азыр бүгүнкү күндө деле? Дагы деле жакшыбы ишмердүүлүк? Ишибиз жакшы, неме кылып, балдар жана баардыгын үйрөтүп, неме кылып атабыз. Дагы эле катырып иштеп атат экенсиз. Ишиңизге ийгилик. Болду, рахмат. Балдар эле иштеп жүрөбүз да, неме кылып. Жакшы. Бар болуңуз. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. О, кандайсыз? Жакшы, рахмат. Жакшысызбы? Иш катырып атасыз. Катырып атабыз экен. Бул Телмандын эң номер один темир устасы сиз дейт го. Кудай кааласа, ошондой. Азыр эмне кылып атасыз? Азыр тапчан жасап атам. Тапчан, ворота. Дарбазаларды, э? Ооба, ворота, дарбазалар. Анан сөрүлөр жасайсыз. Сөрү, качеля, ушундай. Арка, парка, эмне заказ келсе, ошолор жасайбыз. Жакшы. Каяктын темири бул эми? Бул российский угольник, тапчандын түбүнө коебуз. Могулар канчалык? Стойкалары. Экилик стойкалары. Канча жылдан бери бул менен алектенип жатасыз? 22 жыл. 22 жыл? Азыр канчадасыз? Азыр 36да. 36? Ошондо 15 жашыңыздан, э? Ооба. 14, 15 жашыңыздан бери ушу темир менен Темир алектенип. менен. Охо, өнөрүңүз күчтүү турбайбы анда? Бүт техникаларыңыз бар экен, а? Бар жок бар, аппарат, эме, бар жок бар. О, сөрүлөрүңүздү көрсөк болобу? Болот, көрсөт. Э, мынаны электрод салганды күчтүү жасап койсуз, э? Всё, профилдин кусогунан эле жасап койдук. Электрод чачылып, пачылып жаткандан көрө. Ыңгайлуу экен, а? Ыңгайлуу. Мындай коюп коет экенсиз да. Ого. Бир сонун го. Мынаны боеп даярдап коесуз, а? Боялды, буягын заготовка кылып атабыз. Эми буюрса, Узактыбы, э? Эртең кечке даярдап беребиз деп, заказ адамдарга. Адамдар үйлөрүнө заказ кылып атат, жасап берип атабыз. Азыр эми жаз келип, жай келип, бүт баарды бакыт дарактын алдына Ооба. сөрүлөрдү коюп, э? Үйдүн ичи дамдеп, сөрү заказ көп келди. Жайдын күнү эшикте жатайын деп, э? Салкында. Жакшы. Канча сомдон жасап бересиз? 5000, 6000 сомдон уста акысы жасап беребиз. Темирин алып берсе, анан өзүбүздөн болсо 22, 18 миңден баштап 30 миңге чейин сөрү. 30 миңге чейин. Боёлуп, Бирөөсү, э? такталары менен коюлуп, алып барып беребиз. Шакирттериңиз барбы анан? Үйрөнөм дегендер барбы буну? Үйрөтүп, бешөөнү чыгардым. Уста, улар ам ишкана ачып иштеп атат баары деген. А, бешөөнү чыгардыңыз. Алар да өзүнчө бөлүнүп иштеп атышат. Бөлүнүп иштеп атат. Дагы үйрөтүп атасыз? Үйрөтүп атам. Бул 22 жыл деген мындай айтканга оңой болгону менен мээнети күч болсо керек ал жылдардын, а? Ооба, мээнети күч. Немелер толуп кеткен, сүрөттөр. Сүрөттөр? Ар бир жасаганыңызды тартып коесуз да. Арка эмне, ворота жасайбызбы, ар 2 күндө биттеден ворота чыкканда эми ошончо нерсе сүрөт. Эми бүгүнкү күндө чет өлкөгө барып иштегенден көрө ушул жерде эле оокат кылса болот да, э? Болот, ушул жерден. Чет өлкөгө барып иштегенден көрө өзүбүздө иш көп, иш тынымсыз келет. Биз адам таппайбыз. Жардамга? Жардамга. Жумушчу. Жумушчу. Анан күнүнө төлөп беребиз дейбиз, эч ким унабайт да. Сварка же жумуш иштебейби, баардыгы Россияга кетет. Баардыгы жеңил ишти жакшы Жеңил. көрөт, э? Ошондой. Бунун кирешеси ширин болсо керек, а? Кирешеси. Мээнет менен жасалган жумуштун акчасы дагы ширин болот дейт Ширин го. болот. Бирөөдөн зарыкпайсың. Мээнет менен иштеп, үй салып атабыз, машина алып атабыз, ушинтип иштеп жүрөбүз. Биздин айыл чоң да, анан күнүгө иш келет, башка айылдардан келет, буягы Алайдан келет, буяк Жалал Абад, Баткен, полный сөөрү пөөрү, качели алып кетишет да. Ворота заказ берет, успеть кылбайбыз, анан иштей берем да. Саат 7ден саат 8ге чейин иштейм ар күнү. 8, 9. Ошондой, 9, 10. Кээде зарыккандарга түнү 11, 12де дагы бүтүрүп бере коеюн деп. Ушундай иштерди кылса болот экен да айылда. Болот, айылга ям пайдаң тиет, чөнтөгүңө ям пайда тиет. Бале, айылга дагы, өзүңө дагы деңиз. Селкинчектер канча күндө бүтөт анан? Бул селкинчектер бир күндө экөө чыгат. Бир күндө экөөнү даярдап коесуз? Эң простой, эң арзан селкинчек. Мыналарбы? Охо, жөнөкөй ушундай болсо, сонун жасагандар кантип болот анда? Сонун жасагандар кымбатыраак, анан материалдары калың, гүлдөрү көп болот. Алар Булар кымбат канча болот. турат? Булар 18 000 сом. 18 000? Эң арзаны ушулар. Могулар жыгачтан болот экен, а? Жыгачтан. Канча салмак көтөрөт экен булар? Көтөрсө, бир 250-300 кило көтөрөт. 300дү жөн эле кенен көтөрөт, а? Көтөрөт. 100 килограммдан үч адам кеңири отура бериш керек экен да, ойлонбой, а? Мына ушундай буюмдарды, мына темир иштеринин бүт баардыгын айылдан чыккан эле жөнөкөй Акмат аке өзү кол иштери менен жасайт экен. Чынында мен жумуштарын көрүп аябай таң калдым. Мынандай кылып ар бирине өзү мээрим коюп, боеп, кооздоп, ушу элге тартуулайт экен. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушинтип бир күндүк сапарыбыз Телман айылына болду. Өзүңүздөр көргөндөй, өзгөчө кол өнөрчүлүгү менен, дыйканчылыгы менен тарыхы терең Телман айылынын бир күндүк жашоосу мына ушуну менен соңуна чыкты. Кийинки эфирлерден көрүшкөнчө аман калыңыздар. Өз айылыңызды менин айылымдан көргүңүздөр келсе, экран алдындагы номерлерге байланышыңыздар. Саламатта калыңыздар.